Австралиянын Голумбер шаарынын тургуну Эндрю Гордон 5 жашынан бери поездерге кызыгып келет. Эми ал балалык кыялын уулу менен бөлүшүп жаткан кези. Бул үй-бүлө өз ыктыяры менен жарактан чыккан поездин вагондорун, локомотивдерди оңдоо менен алектенет. Байкап турсам, аларды жөн эле таштанды катары калтырып коюшууда. Эски вагондор ушинтип эле жоголуп кетсе, бизден кийинкилер бул поездер тууралуу такыр эле билбей калышат. Эми оңдоодон өткөн жана оңдолуп жаткан вагондор жергиликтүү темир жол борборунан орун алышат. Мында 80 жылдык айланма платформа да бар. Ал 2 жылдык оңдоо иштеринен кийин кайра көрүүчүлөр үчүн ачылды. 2013 жылы мында поезддерди бир рельстен кийинкисине өткөрүүчү айланма платформада авария болуп, жабылып калган эле. Мында келгендердин баары таң калып жатышты. Абдан сонун, поездин ичин кирип көрүүгө да болот экен. Кандай иштейт, эмне бар, баары аябай кызыктуу. Мага аябай жакты. Анын иштөөсү да сонун экен. 27 метрлик платформа 1935 жылы курулуп, 51 жылдан соң музейге айланган. Ыктыярчылар калыбына келген вагондорду көрүүгө эл көп келет деп ишенишет. Көрүүчүлөрдөн түшкөн каражат кайра эле эски вагондорду оңдоого жумшалат. Бул платформанын жардамында мурдага караганда көбүрөөк каражат түшүүгө жол ачылды. Бирок айрым вагондорго карап, аларды калыбына келтирүү үчүн дагы көп убакыт талап кылынарын байкайсың.